Баарыңарга мына. Тоже кече жакында баштады. Бүгүн жаңы келгендер, а? Кантип баштайм, эмне кылам, кантем дегендер, а? Дегендер. Мына канча болду сиз? Мен 2 аптадан өттү, бир ай толук боло элек, 26-сында бир ай болот. Мына. Мен обычно эле үйдө отурган, оорукчан эле, эч нерсеге көңүл бурбаган аялмын негизи. Неберелерим бар, бала чакам бар, ар ким өз жолунда. Мен бул ишке такыр кызыккан эмесмин. Мага келе берет, чыгара берем, келе берет, чыгара берем. Акыры анан бир кыз мага, Мадина деген кыз. Группадан канча жол чыктыңыз? Эки үч жолу чыктым. Эки Группадан? үч жолу чыгып кеттим. Мадина деген кыз: «Эже, бир жолу рекламасын көрүп коюң», — деди. «Ушу кыздын шабын сындыргым келбей болуптур, майли», — деп көрүп отуруп эле, анан кийин анан «Эмнеге болбосун?» — дедим да. «Эже, үч балам менен мен иштеп атам», — деди. «А, болуптур, мага эмне болбосун, все равно диванымда жатам, баса албайм, жакында операция болом». Анан кийин айттым: «Эмнеге болбосун?» — дедим. «Кой, — дедим, — кичине аурамды өзгөртөйүн». Жашоомду өзгөрткүм келди. Самый главный, өзүңөргө өзүңөр мотивация бербесеңер, эч ким. Беш балам бар, эч кимиси мага мотивация бере алган жок. Баардыгы көзүмө карайт, баардыгы акчасын берет. Мына жолдошум, булар көрдү, колунан келгенин кылды. Бирок өзүңү өзүң бактылуу кыла албасаң, сени мыякта төгүп аткан алтын деле, акча деле бактылуу кыла албайт. Мына абысынын көргөн күндөрүн билет, аны айтпай эле коеюн. Бир гана менин өзүмө ишенгеним. Мен спонсорлорума ишенген жокмун, спонсорлорум бир пут түшүрүп берген жок. Мага түшүрүп бересиңби деген ам жокмун. Менин эң өзүмө эме болгонум, өзүмө ишендим. Аввал Аллах, анан өзүмө ишендим. Өзүмө ишенгеним үчүн ушу жолго чыктым, еще бирөөнү ишендире алдым. Потому что өзүңө ишенбесең, сен аны ишендире албайсың, туурабы? Ошон үчүн мен ишендирдим, өзүмө ишендим. Анан кантип баштайм, анан мындай деп жазылдым да, болду да деп барып, дагы эле сразу чыгыш кыйын да, жашаган, үйрөнгөн немеңе. Анан дагы диваныма жаттым. «Эй, эже, туруң, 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 Чачка Абдрахманова келатат, мындай шанс первый раз, первый раз», — деп. Мен үчүн келатат. Ооба, сиз үчүн, именно сиз үчүн. А мен давай баш кылам, мен машина алдым, машина жууп берем. 20 адам чакырсам, 30 адам келипти. Машина жууп, ошентип анан кийин Чачка Абдрахманованы коюп койдум. Бирок ушунчалык ыраазымын. Мына Чачка Абдрахманова өзү айтсын, бүттөсү туруп чыгып кеттиби? Жок. Эч кимиси мени урмат кылган үчүн. Действительно, алдап чакырдым, башка кылып чакырдым, бирок бүттөсү чыгып. Машина алдын алдап чакырдың го. Ооба, машина жууганы чакырып. Машина жууганча эми самандан машина алган баары билет. Анан деп чакырдым. Анан Чачка Абдрахманова сүйлөдү, бирок эч кимиси туруп чыгып кеткен жок жарым сөзүнөн. Себеби алар дагы: «Эй, ушул жерде бир нерсе бар». Мына азыр жок дегенде продукциясына кызыкканы бар, жок дегенде катталганы, мына уже эле жазылып кетишти. Эми менин айтайын дегеним, көптү көп сүйлөгүм келбейт. Маркетингди деле жакшы түшүнө элекмин, бирок обучать этишти өтө кызыгып атам. Чачка Абдрахманова чыкканда айтты: «Сиңдим өзү, сиңдим болсо да, ушунчалык таасирлендим, ушунчалык сыймыктандым. Ой, эже, төрт адамды сразу жаздым да». Мен төрт адам сразу жазып, мына кыздар айткандай, эрими койдум, өзүм ушундай семьямды коюп, мына абысынымды койдум. Ушундай кылып эле төрт адам жазгандан кийин мага акча берди кыздар. Эми акча түшөт экен да сразу эле. Эме кылганда өлө сүйүнөм го. Канча алдыңыз? Өлө сүйүнөм. Эми канча, 19 000би, ушундай түштү. Анан кийин сүйүнсөм, Чачка айтып эсиңде неме дейт: «Эже, ушуга эле ушунча сүйүндүңүзбү?» Айтайынбы эмнеге экенин себебин? Ошондо Чачкеге айта албадым, себеби роса шашып атып, түнкү саат 1-2 болуп кетти да. Тамактары кургап кагыча адамдарымы түшүндүрүп беришке, эме кылышка болсо, буга мен чөнтөгүмөн чыгарып бир сом пул бергеним жок. Мен ушунчалык ыраазы болдум мен үчүн баары ошо саат 2ге чейин ошол жерде сүйлөп бергенине. Анан мен ошондо сүйүнгөнүмдүн себебин айтайынбы? 20 жыл Москвада эмгектендим. Ооба, халал, баардыгыбыздын иштегенибиз халал. Кимдир бирөө магазинде иштейт, кимдир бирөө, баардыгыбыз 20 жыл мээнетибиз, ак мээнетибиз менен иштеп келдик. Бирок 50-60 миң айлык, мен эң жогору алганым 50 000 болду. Мен ошо акчаны алганда сүйүнө алдымбы, сүйүнө албадымбы? Азыр өзүңөр ойлогулачы. Сүйүнө албадым. Эмнеге? 50 000 алдым, анан беште баламдын ар бир беште проблемасына кетет, өзүмө кетпейт. Майли, ага с удовольствием. Бирок ал роса жаным кыйналып тапкан үчүн сүйүнө албадым, кыздар, чыны. Анан буну төрт адам жазып эле болду. Алло, ашка болду, эй, акча ане деп эле ушинтайбы десем, көрдүңөрбү? Кыла алам десеңерчи, баардык нерсе болот экен. Просто өзүбүздү жаба берет экенбиз. Эми ал болбойт, болот же болбойт деген жазгыла. Болотун, себеби ага аракет кылышың керек. Туура, кыйын болот, башка болот, ар кандай адамдар чыгат, негатив чыгат, бирок дальше кетсең, баары жакшы болот. Жакшыбы, жаманбы? Харамбы, халалбы, кимисин тандайсың? Ошентип эле жолду ушинтип ачып, тандап кете берсеңерчи, сонун болот. Бирок мотивацияны бирөөдөн издебегиле. Ал 3 сааттык. Мына Чачка Абдрахманова же башкалар сүйлөсө да, ал 3 сааттык. Мына кыз айтканда, мага чындап ойлонуп көрдүм. 3 саат үйгө баргандан кийин, ал үй тиричилигине киргенден кийин ал жоголуп кетет абсолютно. Бирок нервиңен чыккандан кийин аны эч ким токтото албайт. Мына өзүмдүн балам, өзүмдүн келиним биринчи барып: «Эй, ушундай экен, эмнеге силер жаздырып койсом, баарыбыз эс алат экенбиз», — деп күйүп пишип айтып атсам, алар: «Апа, миллион пулуңузду ала электе, ошол жерден чыгың, обидно болуп кетти, шашылгангыла силер», — деп, мына чалымды чокусуна коюп туруп, чалымы мынягына, мына абысындарымды коюп туруп кетип атам. Бирок эң мага ишенген ушу абысыным. Кыргызча түшүнбөсө да, ушу менин аркамда жүрөт, «Давай вместе отдыхаем» деп. Рахмат силерге, сыймыктанам. Дайыма сиздердин аркаңарда, дайыма ушундай ийгиликтер баштап жүрө берсин. Бир эле бул кыз эмес, баардыгыбыз чыгайлы ушу кыйынчылыктан. Ушу кыз эмнеге талпынып атат, эмне аракет кылып атат, ойлонойлук. Бул эмне эле деп атат, ушу кыйналбасын, тияка оңой жашоо бар экен, ушундай нерселер бар экен, таза нерселер бар экен, оюну бар экен, акчасы бар экен, миллиону бар экен. Эй, просто күчтүн заманы эмес, ушуну түшүнгүлө. Күчтүн заманы, ата бабалар өттү кетти, күчтүн заманы болду, ата бабаларыбыз мехнет кылып жүрүп кетти. Азыр акылдын заманы, акылың иштейт. Алар деле айткан, ата бабаларыбыз деле: «Эки колу эме, башың иштебесе, эки колуң менен эки бутуң шору», — деп. Биз азыр ошентип жашап атабыз. А сетевойбу? Сетевой менен кетели. Эмнеге Казакстан өнүгүп атат, мына Өзбекстандар эмнеге неме? Себеби токто дейт да, токто, ушунун кылганы, попробую дейт. Оокаттан кылып туруп, биринчи тузун ичип кой, ширинби, ширин эмеспи, тузу барбы, жокпу деп туруп беребиз го балдарыбызга. Буяң ошондой эле нерсе, чистый экологический продукция деп атат. Эч жоксо үйүңөрдө тазалык болот. Ушу экинчиси саякат, үчүнчүсү тогуз вид доход дегенден кийин, бул ар тараптан акча келип атат дегенди билгизет. Ошон үчүн эч качан бүгүн деп туруп, вау этип күйүп туруп, анан эртең эшикке чыгып туруп өчүп калбагыла. Дальше вперед кеткиле. Бул иш только вперед, назаты жок. Назад карасаң, баягы эле ооруган күнүм, баягы эле кыйынчылык, баягы эле айлык. Керек эмес. А жашоону жаңылайбыз дегенде, дайым ушу биздин эме. Рахмат.